Азыр күйүп кеткен бул жер. Мына маңдайынан караганда ар жак жак могу, анан могу здание да, ошол могуреки киевский. Бул жерге биз эмне кылабыз деп көп ойлондук ар кандай. Анан акырында чечим кабыл алдык: бул жерге шаардык кеңеш бир блогуна биздин Бишкек шаарынын кээ бир муниципалдык кызмат чарбалары кирет. Ошондо здание момундай болуп көрүнөт да. Архитектурный вид менен алганда, көрдүңүздөрбү, жети этаж, эки блоктон турган здание болот. Муну азыр проектированияга биз неме бердик, конкурска. Анан ал детальный проектирование чыгарат. Градсоветтен мурун немеден өткөн булар, архитектурный советтен өтүп, ушундай жети этаждуу, ошол жердеки башка зданиялар менен окшош болот. Анан бир блогуна горкеңеш болот. Көрүп атпайсыңарбы, кабинеттерде кандай тыгылып отурабыз, залдын кебетесин көрөсүңөр, эч жака батпайбыз. Анан бир жагына ошол биздин Бишкек шаарынын чарбалары кирет.